Assalomu alaykum. Bizda polni avtomat inkubatorlarimiz bor. Mana bu sari inkubatorizga 15 tuxum batat, basi 5,5 ming so'm. Qolami bu qarog'izga 64 tuxumduq, bu pol avtomat, basi 8 ming so'm. Qolami bu 64 tuxum batat, bu polni avtomat, basi 10 ming so'm. Buga 128 jumurtqa batat, 2 yarusni basi 12 ming so'm. Ал эми буга 192 жумуртка батат, 3 этаж, бунун баасы 15 миң сом. Бул эсе 256 тукум батат, баасы 17 миң сом. Бул инкубаторлар общийси компьютерланган, 12 вольттон иштейт, 220 вольт өчүп калса, ультразвуковлажнитель бар, нымдыкты компьютер өзү башкарат, универсальный лоток, любой жумуртка түшөрөт, тоок, газ, өрдөк, бөдөнө, любой тукумдар чөйрөт. Мына комплектацияда ичинде нелери бар? Ультразвуковый улажнитель бар. Мына лоток универсальный, паспорт бар. Ультразвуковый улажнитель бар, кабели бар, 220 улана турган, 12 вольт улана турган сымы бар аккумуляторга. Ушул аппараттарыбыз 3-4 партия келиши. Ушуларды элдер мактап алышат. Чөйрө чыгарышы Кудай кааласа 80-90-95% чейин аласыңар. Бул аппараттар карасууда. Телефон номерлерибиз 0552-26-46-38. Мына Кудай кааласа аппараттарыбыз бар. Аппаратты алган адамга биз общий бардык инструкциясын беребиз. Биринчи жумуртка чыгарылган биринчи партиянын өзүбүз жардамдашып, телефон аркылуу түшүндүрүп, общий нерсени өзүбүз түшүндүрүп беребиз. Бул товарлар карасууда.